Ош облусундагы айыл өкмөттөр биригип жергиликтүү кеңештердин депутаттары алгачкы бириккен кошмо жыйын сессияларын өткөрүүдө. Карасуу районундагы Кашкар Кыштак менен Акташ айыл өкмөттөрү бирикти. Эки айыл өкмөттөн биригип жалпы 49 депутат сессияга чогулду. Алар алгачкы жыйында жаңы түзүлгөн айыл өкмөткө Ала Тоо деген аталыш коюуга токтолушту. Документация иштерин жүргүзүп, жанагы Ала Тоо айылына түзүлгөнү байланыштуу ушуну 100 сессиядан өткөрүү үчүн ушул каттаганы бүт документтерди даярдап келип атабыз. Эл арасында биримдик болсун деди, башка сөздө айтканан көбүрөөк ушул элдин ичинде ушул элдин катмарында Ала Тоо деген айыл аймагын таңдап алышты. Ала Тоо айыл аймагынын борбору болуп Кашташтагы айылы аталып калды. Ал эми Өзгөн районундагы Караташ айыл аймагы Кызыл Октябрга кошулду. Эки айыл өкмөттүн депутаттары биригип жаңы төрага шайлашты. Аймактын аталышы Кызыл Октябр бойдон калды. Муну менен аталган айыл өкмөттүн бюджети дагы көбөйүп, элинин саны да артты. 32 депутат болуп калды. Биз кече жакында алгачкы сессиябызды өткөрдүк. Эң негизгиси баягы ырыс алды ынтымак дейт. Бизде ынтымак ошол депутаттардын ынтымагы менен биргелешип регламентти кайрадан бекитүү боюнча карадык, туруктуу комиссияларды кайрадан түздүк, алардын төрагаларын шайладык. Ошонун менен бирге 2024 жылга карата иш планды дагы карап чыгып, буйруса ошонун негизинде иш алып барабыз деген үмүттө турабыз. Андан сырткары айыл өкмөтүбүз жаңы болуп дайындалды. Мына ушул сыяктуу Оштогу бардык айыл өкмөттөр биригип кыскарууда. Өткөн аптадан тарта облустагы жергиликтүү кеңештердин алгачкы бириккен жыйындары болуп өттү. Анын алкагында жаңы төрага шайлап бириккен айыл өкмөттөргө жаңы аталыш коюу иштери жүрдү. Эми жергиликтүү кеңештерге 1-апрелге чейин юстиция министрлигинен каттоодон өтүү тапшырмасы коюлду. Штаттык орундарды кыскартып бир экономия кылып калуу максат эмес негизги максат. Негизги максат ошол башкаруу системасын жакшыртуу, оптималдаштыруу, айыл аймактарынын мүмкүнчүлүктөрүн, экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн теңдештирүү жана мисалы күчтүү болуп кеткендердин дагы, ылдыйда жүргөндөрдүн дагы мүмкүнчүлүктөрүн бирдей кылуу, теңдештирүү. Ушул негизги максат. Ошондой эле кыскарган айыл өкмөттөрдөгү аппарат кызматкерлеринин айрымдарына компенсация төлөнүп берилсе, айрымдарына жаңы иш орундарын таап берүү иштери аткарылууда. Чакан, калкын саны аз, бир айылдан же эки айылдан турган айыл өкмөттөр болгон, негизинен ошолор ирилешип атат. Ошонун негизинде ушундай кыскаруу болду. Ал эми кыскартылган айыл өкмөттөрдө жанагы штаттыктагы кыскаруулар болот. Бирок ошол эле кезде жаңы бул реформанын алкагында айыл өкмөттөрдө жаңы штаттык түзүм түзүлөт да. Алардын штаттык бирдиктери дагы көбөйөт. Андан тышкары алардын мисалы эки айыл өкмөт бириккенден кийин бюджети дагы бир аз көбөйөт. Анан реформага барган айыл өкмөттөргө республикалык бюджеттен ар бир айыл өкмөткө ошону 10 миллиондон мамлекет тарабынан жардам болуп атат. Ошолордун негизинде айыл өкмөттөрдө мисалы муниципалдык ишканаларды түзүүгө мүмкүнчүлүк болуп атат. Айыл башчылардын санын көбөйткөнгө мүмкүнчүлүктөр болуп атат. Административдик аймактык реформанын негизинде айыл аймактарын жана шаарларды ирилештирүү процесси жүрүп жатат. Анын алкагында өлкө боюнча 452 айыл өкмөттүн 217 кыскарып, 235 ирилештирилген айыл аймак түзүлөт. Ал эми Ош облусундагы 91 айыл аймак 61 кыскарды. Мисалы, бир кичинек айыл аймак бар да, калкынын саны 1000 жакын, 3000 тегерегинде, ал жерде бир кент чыгат. Ошол жерден кен чыккандан ошол пайданы ошол эле айыл аймактын аз калк саны көрүп жүргөн да, бирок ошол эле кезде жанында жайгашкан башка айыл аймактар алардын да жолунан өтөт. Мисалы машинелер ошол жерден жүк ташылат, ошол кенди пайдаланган ташыган эмелер, машинелер ошолордун да жолунан өтөт. Мисалы зыяны дагы аларга тийиши мүмкүн, бирок пайдасы тийбей келген да. Мисалы ошондой
ресурстарды ошол пайдасы көбүрөөк элге жетсин деген максатта бул жердечи. Буга чейин Кыргызстанда 1981 айылда 32 шаардык жана 452 айылдык административдик аймактык бирдик болгон. Алардын ичинен бир гана айылдан турган 67 айылдык аймак бар жана аларда калктын саны дагы көп эмес. Бирок ал жерде айыл өкмөттү жана ага жараша бюджети кызматкерлери каралган. Мына ушундай мүчүлүштүктөрдү жоюу максатында президент Садыр Жапаров административдик аймактык реформага кол коюп, аны ишке ашыруу башталган. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Оштовы.